Ассалому алейкум, ардактуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен, туугандар! Бизде кезектеги автоунаабыз Volkswagen Polo, 2015 жылкы, 1.6 автомат коробкада, туугандар. Документ жагын айта турган болсок, кааласа, бир айга чейин сүйлөшүп бериши мүмкүн дейт, желательно оформление менен. Машинанын негизги состояниясы жакшы дейт. Келип көрсө, жакшы кылып түшүп берем деп атат. 330 000 плюс торг койду, акчасына жараша, туугандар. 1.6 механикада. Машинанын сырты боюнча мен сиздерге бир сыйра көргөзүп бергенге аракет кылайын. Сол жак жагы таза. Жок, могу эшигинде аз маз бар экен, арткы эшигинде, задний плафон и бамперинде. Так, арткы багаж боюнча. Так, мына жагында меткасы жок. Эми акчасына жараша, туугандар. 2015, таза Пололор жакшы эле турат. Мынакей, көрүп турасыздар шпаклевканы. Учурда жасай турган жери жок дейт, только айдаш керек экен. Анан оформить этип алсаңыздар дагы жакшы болот экен. Оң жак жагы боюнча. Так, учурда летний баллондо. Кышкы баллону барбы? Кышкы дөңгөлөк? Кышкы дөңгөлөгү жок дейт. Так, ички салону боюнча бир сыйра көрсөтүп коеюн. Капотту ачып берип коесуз, азыр тартып коем. Так, о, бисмилла. Мына кийинки. Так, ички салону боюнча, туугандар, пробеги 583 130. Кондиционери бар. Кондиционер иштейби? Жок, кондиционер иштебейт. Кондиционер иштебейт экен. 583 000. Өзүңүздөр элестетиңиздер, салон кандай абалда болот. Чехолдору, мыногу арткы чехолу, ева ковриги бар, кара түстө, подлокотник бар. Капотун ачып берип коесуз? Ачып койдуңузбу? Багаждыкы и алдыңкы эки айнек көтөргүч электрондук түрдө. Так, мотор жагы боюнча көргөзүп өтөлү. Заменден заменге чейин канча доливка кыласыз? 1 литр. 1 литр, э? Бул жерде 1.6бы? 1.6. 1.6. Же мен баягы крышкасы менен көрүп жүргөм, же булар эски моторбу? Эски мотор. Бул эски мотор экен. 15. Так, лонжерондор жак целый, лонжерон жагы таза. Оң жак жагы боюнча дагы мына бурчтан дагы аз маз удар болуптур. Могу жактан. Могу жактан урулуптур, э. Калган жагын көрүп турасыздар. Так, могу вин код, кааласаңыздар, текшересиздер. Өзү вин код дагы арчылбаган экен. Мына ушул жерине ачып коеюн. Көрүнөт экен, э, тунук көрүндү мынакей. Так, болду, жаап коебуз. 2015, 1.6 механикада. Баасы боюнча 330 000 плюс торг болот. Кимдин көңүлүнө туура келген болсо, көрүңүздөр. Мына ушундай, туугандар. Бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.